Бүткүл дүйнөнү жараткан мээримдүү, ырайымдуу Алла Тааланын элчиси Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн 25 жашында Хадиша энебизге үйлөнгөн. Хадиша Хуалид кызы анын ата теги пайгамбарыбыздын тегине 6-нчы атасы Килаптан кошулат. Меккедеги акыл парасаттуу, кадыр барктуу бай соодагерлердин бири эле. Атасы Хуалид дагы Меккенин барктуу адамдарынан. Ал турмушка чыгып, көөтпөстөн жесир калат да өз башына өзү ээ болуп, соодасын жүргүзүп, Меккенин атактуу адамдарынын катарына кошулат. Пайгамбарыбызды соода иштерине ишенимдүү адам кылып тандагандан кийин иши мурдагыдан да илгерилеп, соодасы жүрө баштайт. Пайгамбарыбыздын адеби, жүрүм-туруму Хадиша энебизди өзүнө багындырып, бир гана соода ишинде эмес, күнүмдүк жашоосунда да аны менен бирге болууну каалайт. Бул учурда ал 40 жашка чыгып калган болчу. Бул убакытка чейин Хадиша энебизге көптөгөн жуучулар келген. Бирок алардын көпчүлүгү анын байлыгына кызыккандыгын билгендиктен алардан баш тартып келген. Хадиша энебиз айыл затына тиешелүү болгон уяңдыгы менен каалоосун ачык билдире алган жок. Жакын курбусу Нафисаны пайгамбарыбыздын максатын билип келүү үчүн жиберди. Нафиса пайгамбарыбызга келип, эмне үчүн үйлөнбөй жүргөндүгүн сурады. Пайгамбарыбыз үйлөнүүгө жетерлик каражаты жок экенин билдирди. Ошондо Нафиса мал мүлкү, кадыр баркы бар аял таап берсем үйлөнөсүңбү деп сурады. Пайгамбарыбыз үйлөнөрүн билдирип, анын ким экендигин сурады. Нафиса анын Хадиша эне экенин айтып, эгер сен макул болсоң, мен аны өзүм көндүрөм деп убада берди. Пайгамбарыбыз макул болуп, көөтпөй Нафиса Хадиша энебиздин макулдугун берди. Пайгамбарыбыз агасы Абу Талиб баш болгон курайштардын аксакалдары менен Хадичанын амеки агасы Амр бин Асадга Хадиша энебизге үйлөнүүгө жуучулукка кирди. Эки тарап келишип, келечектин пайгамбары менен келечектеги момундардын энеси, пайгамбардын балдарынын энеси, пайгамбардын бул дүйнөдөгү жана бейиштеги жубайы Хадиша энебизден никеси кыйылды. Хадиша энебиз менен бирге 24 жылга жакын өмүр сүрдү. Ибрахимден башка бардык балдарын Хадиша энебизден көрдү. Бул нике пайгамбарыбыздын нафсисине бейпилдик тартуулады. Пайгамбарлыкка чейин Хадиша энебиз пайгамбардын дүйнөлүк иштеринин баарына аркачылык болсо, пайгамбарлык башталган күндөн тартып пайгамбарыбыз тарткан азаптарды кошо тартты. Хадиша энебиз пайгамбарыбыздын өмүрлүк жубайы гана эмес, жан жолдошу, ылдыйда өбөгү, өйдөдө жүрөгү, мал жанын ага багыштаган тиреги, эң биринчи ыйман келтирген үммөтү, артынан тукумулаган урпагынын энеси, сүйүктүү жары болчу. Пайгамбарыбыз анын жакшылыгын даңктап, аялдардын эң жакшысы Хуалид кызы Хадиша деп айтканы бар. Пайгамбарлыктын 10-нчу жылы мактоону кайсы тарабынан айтса да ылайыктуу болгон момундардын энеси 65 жаш курагында жаратуучусунун алдына кетти.